Лыжа тебүү боюнча дүйнөнүн мурдагы чемпиону Франки Запата узак жылдардан бери изденип жатып, жер сууну ылгабай уча турган аппарат ойлоп тапты. Ага беш скутердин моторун орноткон. Флайборд Эйр аттуу бул аппарат саатына 170 километр аралыкка уча алат. Ошондой эле 100 килограмм салмакты 6 мүнөткө чейин көтөрүп учат. Бул бакырайган айдоочусу жок унаага отурат белеңиз? Land Rover Jaguar унааларына кардар тартууга бел байлап жатат. Компания унаага алайган көздөй жабдууларды орнотуп, айдоочу жөө жүргүнчүлөрдү көрдү дегенди тоюнткусу келген. Япониядагы израилдик компания коргонуу жана коопсуздук технологиясы боюнча жыйын уюштурду. Ага дүйнөнүн 50гө жакын фирмасы катышып, өз техникаларын көргөзмөгө койду. 2020-жылы өтө турган Олимпиада жана Параолимпиада оюндары жакындаган сайын, Япония коопсуздук маселесине негизги көңүлдү бурууда.